Бул эки дос деп айтып атабыз. Элдин арасында батып калган нерсе бул. Себеби дегенде, бул эки кишинин, Садыр Нургожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичтин кылган иштери элдин көзүн ачып койду. Ошондуктан бүгүнкү күндө мына жөнөкөй калктын арасында, элдин арасында баягы переживание аябай көбөйүп кетти да. Бул эмнеге мындай болду? Экөө тең, президентибиз дагы, Камчыбек Кыдыршаевич дагы, булар бул бир мекенчил, мекенди сүйгөн, ушунча жыл эмгектенип, элдин арасында кандай жетишкендик болуп атат, кандай кемчилик болуп атканын бүт баардыгын түшүнүп, азыр мына кыска мөөнөттүн ичинде республикабызды, мамлекетибизди көтөрүп койду да. Анан эми мен ойлойм, бул эки киши, президентибиз, урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич экөө Кудайдын амири менен, Кудайдын бир колдоосу менен бул эки киши дагы сөз табышат деп ойлойм мен. Ишенем эми и каалаймын дагы ошону. Себеби дегенде, мына жаш баладан баштап чоң аксакалдарга чейин кылынып аткан жумуштар элдин көзүн ачып, мурунку адамдарыбыз, мурунку чоңдорубуз көз караштары аябай бир байыштын тегерегинде ушундай жумуштарды кылып жүргөндөй эле көрүнүп калды да. И ошондой дагы экен, ошондой экен. Ошондуктан кыргыз мамлекетинин тагдыры ушул эки кишинин колунда. Бул эки киши ажыраса, мындай ийгиликтер, мындай жетишкендиктер, менимче, ойлойм, келбей калабы дейм да.